11 Mart'ta Rusya'nın Surgut şaharındagı üylerinin birinden ört çıkıp Kırgızstandık 2 bala kaza tapkan. Üydө kalgan 5 жана 8 жаштардагы жеткинчектер таттуу уйкуда жаткандыктан күйүк чытына баштаганын сезишкен эмес. Алар жалын күчөгөндө ойгонуп, бирок сыртка чыга албай калышып, тирүүлөй өрттөнүп кетишкен. Ал эми бөбөктөрдүн апасы аларды сыртынан бекитип жумушунда болгон. 2 баласынан ажыраган эне ден соолугу начарлап ооруканага түшүптүр. Бир нече жыл мурда эле бул үй бүлө дагы бир кызынан айрылыптыр. Россияда өрт кырсыгынан каза тапкан бир туугандардын сөөгү кече Кыргызстанга жеткирилип, кичи мекени Жалал-Абад областынын Базаркоргон районунда жерге берилди. Буга Кыргызстандын Россиядагы элчилиги, мигранттар көмөктөшкөн. Табытка салынган балдардын сөөгү учак аркылуу алынып келинип, Ош аэропортунан атасы жана жакын туугандарына өткөрүп берилген. Каза болгон бир туугандардын атасы административдик мыйзам бузууга айыпталып, Россиядан Кыргызстанга депортацияланган. Учурда чет өлкөлөрдө канча кыргызстандык бөбөк жана өспүрүм бар экени белгисиз. Бул боюнча бир дагы мамлекеттик мекеме эсеп жүргүзбөйт экен. Болгону тышкы иштер министрлиги аркылуу кеткендер гана каттоого алынбаса, башка жолдор менен өлкөдөн чыгып кеткендер тууралуу так маалымат жок. Кечээ Ирактан кыргызстандык 79 бала Бишкекке кайтарылды. Ата-энесинен алыстаган балдар учакта келе жатканда ыйлап чочурканышкан. Учурда жеткинчектер реабилитациялык борборго жайгаштырылып, алар менен адистер иш алып барууда. Бул Ирак мамлекетине барганга чейин эле ар бир баланын тууган туушкандары менен биз иштеп чыкканбыз. Алардын баарын түшүнүк каттары бар. Балдарыбызды алып келип бергиле, алып келип бергенден кийин биз өзүбүз толук кандуу балдарды багып алабыз деген. Ошол учурда дагы биз азыр биринчиден Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн премьер-министринин буйругу чыккан, план бекитилген. Бул балдарга биз жакшы реабилитациялык кызматтарды көрсөтүшүбүз керек да. Биринчиден сак саламаттыгы, ден соолугу, балдардын укугу, документтештирүү. Ирактан келген 2 жаштан 18 жашка чейинки балдардын ата-энелери ар түрдүү себептер менен Кыргызстандан чыгып кетип, көпчүлүгү кылмышка шектелип, Багдадта түрмөгө кесилген. Арасында өмүр бою эркинен ажыратылгандары дагы бар. Булардын ичинен Иракка 5 баласын ала кеткен үй бүлө дагы болгон. Ошондой эле ал жакта төрөлгөн наристелер дагы бар. Бар эле кыргыз тилинде сүйлөйт дешет адистер. Бөбөктөр медициналык кароодон өткөрүлүп, психологтордун уруксаты менен гана жакын туугандарына тапшырылат. Ошондой эле балдардын мектептерден билим алуусуна дагы шарт түзүлүп, алар социалдык жана укук коргоо кызматкерлери тарабынан көзөмөлгө алынат. Алар күнөөлүү эмес да. Булар ата-энелеринин да ошондой жагдайга барганы дагы бул баягы турмушта оор кырдаал болуп, же болбосо алдамчылык, же болбосо адам сатууга кабыл болуп барган учурлар көп экен да. Биз анализдеп көргөндөн. Анан балдар ата-энеси үчүн жооп бербеш керек. Булар кичинекей эле балдар. Анан булардын өзүнүн мекени бар, өзүнүн Кыргызстанда эч качан өзүнүн жарандарын калтырбайт мындай оор кырдаалда. Азыр биз алып келип, бул жакта туугандарына тапшырып, жакшы реабилитациялык иштерди жүргүзөбүз. Анан балдардын атасы, энеси мындай болгон деген учурларды коомго айткан туура эмес. Алдын ала маалыматтарга караганда Кыргызстандан Ирак менен Сирияга 1000ге жакын адам кеткен. Алардын ичинен 140га жакыны аял экендиги дагы айтылууда. Ал эми аларды ээрчип кеткен балдары тууралуу так маалымат жок. Дастан Жолдошев, Владимир Кулбалдиев, НТС.